Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырлуу көрөрмандар, баардык Икса YouTube баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Биз бүгүн Курсант ака чай берип аткан экен. Ушул жерге келдик эле, бул Жалал Абад жамааты. Жок, аксакалдар. Акылдашабыз. Келиңиз, өтүрүп алалы. Ассалому алейкум. Мына бүгүн биз жакшы ниет менен баарыбыз чогулуп атабыз. Бул эми чогулуштан максат бул жакшы иштешибиз керек. Изденишибиз керек. Бул породаны өтө жакшы кылыш керек. Ушу карама-каршылык болгондо анан кийин бул коом өнүгөт дейт. Ошол сыңары биз дагы өзү бирөө бир башка бир жактын кочкору зор болсо, кою зор болсо, ошого тан берип, ошодон бир үлгү алып өнүгүшүбүз керек. Өзүбүздүкүн зор деп эле мактай берген менен бул өнүгө албайбыз муну менен. Ушу жакшы неме кылып, порода койлорду чыгарып, мына эми мына Карашан койду чыгарышты. Эми Кыргызстанды таанытты, тан бериш керек эми, мисалы үчүн. Кыргызды, мисалы, Өзбекстан алып атат, башка жак алып атат. Мына биз Афган, Гисар, азыр Пакистандын кой чыгып тур, ушинтип, изилдеп кайсы жакшысы биздин шартка, бизге эми биз мына бир Арашанга дегенибиз менен бизге мына Гисар, Афган койлор жайытка жакшы экен. Биздин эми тоолуу өлкөдө жашайбыз, ошон үчүн бул бир 5-6 эле бай мына жер чөбүн кандап эле багып эле үйдө бордоп эле чоңойтуруп турган менен болбойт. Жайыттан пайдаланышыбыз керек, Кудай берген жайыттан. Ушуга мен сунуштап элем, ушу Гисарды эми ким өзү каалаганын кылат го, бирок ушу Гисарды өнүктүрсөк. Бул Гисар деген нерсе, бул Гисар деген мен тажиктерге көп барганмын, бул Гисар бул тоонун аты, бул жердин аты. Ошо тоонун атына коюлган. Мына Арашан деп койду. Арашанды мен телевизордон көрдүм. Арашан бул нарында бир суу бар экен, Арашан суу чыгат экен, жакшы ушундай таза сонун суу. Ушул Арашан деген кийин бул Бишкекте бул жерлердин аты коюлуп, ушу Арашан дагы өтө жакшы неменин атына, суунун атына коюлган кой экен. Эми биз эми сунуш кылды, ар түрдүү нелерди айттым. Мына эми көпчүлүккө кеңешип кандай бир ушу биз Гисар деп атабыз биз эми, ушуну атына бир өзүбүзчө бир ат коюп, кеңешип туруп көпчүлүктүн эмеси менен. Анан ушуга бир ат койсок бүгүн. Анан кийин мынабу күзүндө өткөрөп өткөн Анвар Рустамов айткан экен, эми мындай кылганда чындыгында жыйын терим болуп, жайлоодон кайтып, ушу августтун сентябрь өткөсө бар кочкор коюп калат, нары бери кылып калат, ушу августтун 20-25-теринде ошону бир көпчүлүк менен азыр кеңешип алып, бир маслахат кылып алып сүйлөшөбүз. Ошо август менимче туура эле. Анан биз буга мисалы үчүн мынабу Түндүктө Рамис деген бала бар, жаш бала бар. Өткөндө ошо курсант менен барып келдик. Ошо баладай бир Ош, Жалал Абад ошо түштүккө мектепте бир адам шайлап алышыбыз керек. Ассоциация дейби, ошондой бир неменин башчысын шайлап алсак, ушул адам бир эми ого дагы бир билимдүү, кичине бир андай бир ишке бир андай халатный отношение кылбай турган, жалпы элге тегиз кызмат кыла турган ушундай нары бери бөлүнбөстөн, бул жерде меники, менин кочкорумдар, менин коюмдар деп бөлүнбөшүбүз керек. Бири бирибизге жардам берип, ошо жакшылардан алып, башка жактардан алып ушу өнүктүрүшүбүз керек. Ошол адамга кулак салсак, Кудай кааласа, бизде мына Ош, Жалал Абад бир өткөрөбүз дегендей болду эле. Мен айттым, Баткен өткөрдү, ар жер өткөрүп атат. Эми быйылкы Бир жылда күзүндө азыр маслахат кылабыз, Ош өткөргөн болсо, кийинки жылга биз алып, биз өткөрөбүз. Ушунда дагы мына жалпы эл көтөрөт, бар жокту эл неме кылат. Эми бирөө той кылган болсо, ошол тойго бир адыя менен, кыргызча айтканда, нары бери кылат. Шуну да туура түшүнүңөр. Жетекчилер болот, ошол жерде кур барбастан, кичине бир колуңардан келген мына мынаудай биз андан неме кылбайбыз, көңүлүңөрдөн чыкканды алып барсак, ошо эл бош боло турган болсо, биз Жалал Абад келсек, мисалы үчүн, башка жак билбейт. Биз дагы ошол жерде өзүбүздүн кичине калымыбызды кошуп, азыр мына төрт адам чогултуп чай бериш өзү кыйын, мындай неме мындай заманда. Эми жакшыраак кылып, ошондо бири бири менен ынтымак боло турган болсо, өнүгөт, бул жаштарга үлгү болот. Бул эми кой бизде илгери мына Танжарууну болду, тажик менен Өзбекстан бул коюн жоготпогон. Мына азыр мактанабыз: «Мен Тажикстандан алып келдим, мен Афганистандан алып келдим, мен Өзбекстандан алып келдим», — дейбиз да. Ошол жерде бар экен ушу тукумдары. Мына биз дагы азыр, кудай кааласа, аралаштырып отуруп, олордон да өтүп кеттик. Эми кудай кааласа, мындай неме кылып, Бишкекте азыр асты, мисалы үчүн, бир Коля деген оруста, ошо жана Тимур деген чыкканда, Шарпей деген кочкор 105 000 дегенди уктук. Эми бул эмне деген? Бул жылкыдан да кымбат. Тимур дегенден барып, быйыл алып келдик, 60 000 долларга бербей кетти. Бир кулагы жок бир кочкорун 35 000ге бербей кетти, учпай келе берди. Биз кийин кооздун эң начарыны 2000 доллардан алдым. Мына болсо, анан дагы бирөөдөн 90 000ден сооктон алып берге айтсаң, эми жомоктой болот. Эми ошого жетишибиз керек, өмүрүшүбүз керек. Кудай кааласа, биз дагы ушу түштүктүн коюнун алайлы, ушундай ушундай порода бар экен деп атына койгон болсок, анан өнүгөбүз да, кудай кааласа. Баардыгы бири бирибиз менен ынтымак болуп, ушул койгон кичине мынтип койду өнүктүрөбүз, койдун тукуму асыл болгону жакшы кылып тазартабыз деген адамдар ушу жакшыраак кылып, өзүңөр салымыңарды кошуңдар. Мына бүгүн мына Курсан Түлөбүз менен, Курсан мен 15 жылдан бери иштейм. Мындай мен точно эмес, ушуну неме кылып, мына өнүгүп, ушундай балдар мына буга кызыгып атып, баардыгы эле бизге: «Сен гисар кой, гисар кой», — дейт. Эми гисар кой эмес, кыргыздын бир коюну бир таанытып, ушуга бир ат коюп алсак, ушуга караган бунун аты чыгат. Эми анан мына блогерлерди неме кылып, Курсант айтып кетти, кичине эле бул деп, бул деп, ошо блогерлер, блог дейбиз мен, ошолор бир кичине бир жакшы жагын айтса, бири бирибизге нары бери жакшы жагын көрсөтүп, элге үлгү боло турган. Мындайраак эми түрдүү адамдар болот, мунусу деп коет, мунусу бу деп коет. Ошону кичине ошондой жерлерин алып, жакшынакай болуп, элге үлгү боло турган кылып, ошондой жакшы кызмат кылып. Рахмат. Ушул эми. Рахмат, Өзөр, айтканыңыз келсин. Баткен областын көрдүк, ал жерде кандай өтүп атканын биз үчүн үйрөнүп да, биз үчүн үйрөнүп атабыз. Азыр эми ошол областты өткөндө бизге дагы аябай көп нерсени үйрөнүп алабыз да. Анан Жалал Абад областы өткөндө бизге көп жеңил болот экен. Ошон үчүн силерге баарына Ошко каналдар өткөн да. Силерге аябай рахмат. Себеби дегенде, силер биздин, мындайча айтканда, наставник, учитель болосуңар да. Себеби дегенде, бул өтө кыйын нерсе, бир нерсени баштап, иш аткарыш өтө кыйын нерсе негизичи. Анан ушул мен ойлойм, менин личный сунушум: Жалал Абад, Ош, Баткен, түштүк регион боюнча Жалал Абад, Оштон ошону түзсөк, түштүк боюнчачы ошо ассоциацияны ошол жерден бир президент шайласак, анан кийин ушу Баткенден, Оштон ошол, мисалы, кандай десем, эми как зам катары да, эми ушул нерсени аткара. Doğru, мисалы үчүн, азыр немен ырасап кийине чыгып, күчүнө толтурган, акылы бар жогу, акчасы бар жогу жетишип турат. Эми ошондой чыган адамыбызды эч кандай көрө албастыгын шайлап алайлы. Ону ушу элге жакшы, туура, жакшыраак кызмат берсин. Бул элдин неме жүгүнүп көтөрүш оңой иш эмес. Жүрөгү да бата эле ушу жакшы кызмат кылып, иши илгери болуп, айткан нерсе болот. Үч областка ушу неме кылып.